Эки бүгүн биздин студиянын алжысы Олимпия баты Олимпийши курлаулар школасынын түзөтүү тренери Вячеслав Карбич Монгош. Эки. Жарым сөз болсом бүгү көп жылдар ичинде бул спорттун бак эрин болсом сажырат бүгүн болуш деген элейди олдарга бичи олдарга да болсом деле түңөлдөр болсо шыгырак болуп турур. Am söylediğin cezada sizlerim çağındı metodiklerini, çağ sistemini azıcıkların potap çoruslar onu da bugün de alacağız biz tanıştık örgülerim cezası çünkü bu anda potap ki otuk olgun. Ya ben de anlamayış bir duvarında bu tanıştığına azıcıklar sizlerge şu çetirin derdik kuançı derge sana nanyak çalığın azını yüz tündüralı judo oyunda tamcılgalarını balı uda dara kılıp durgan biz sincak bir yere on tündüralında bu hamgı çetişkinler bazı келген силердин ачуу үдүңөр базатка улуу болуп турур. Деп кыйырга эпи соңунда да адам жылгаларда үргүлчү по биздин тобада болсо дзюдонун сайзралында үндезин кылдыр, үндезиле болгон ол өзөй кылдыр япон система, япон методика деп үргүлчү чубалып турам биз. Деп кыйырга ал дээрге чаа эбес шинону күндөлүгүйдө по Япондардын бул системасын, бул методика деп белгиленген ал методикасын өзү кылдыра алган өрөнүп турулар. Жак берге бүгүн делегейде 5 харлыгын өрөнүп турур, Япониянын болунда 3 харлыгын өрөнүп турур. А биздин республикада чаа деп болурлай. Чаа. Жок, биз фаза ал Япон системалы белгилеп турган биз анчу берге. Мындай да болсо биз 9 жыл эле сажылып турабыз. Мен амча жубадым көрүн 3 эле 5 Россияда отуп, аны 10 мурунда 10 харлыгын өрөнүп турабыз. Сөйгүе да по по спорттун федеральный стандарт деп мындай бо федералдык өрөнгөндөгү стандарттар. Я федеральный стандарт подготовки по виду спорта дзюдо и ростоп чуларызы. По федеральный стандартты өрөдө келер жылын 10дан 7 каржы батырып кон. Жөдөргө шынал бонарын күрөштүр. Онсунда эрте келер бизге кидир биз делегин жатып калып турбуз деп. Ам по методиканы ана ажылы чулары заханда 3 харны кылып 7 харга идир. Эге жазасы болуп тур. 10 сонда 7 хардан 14 харга идир. Тер ол япондардын болсо. Мында нарын апар. 10 14 хардан эң мындай тейди жазасында улуу чече два деген спортчулар. Биз болсо 7 хардан 14 харга идир. Ол хан улаштыр беткелин аптыр. Эге жазасын албайын турган болуп тур. Ам ал дерге мындай чадык паптыр ызыл дейин. Ам моны чискатып чугаларга да улустун гамба чондун отказын үлбейин барларын биз фаза 10 күндө тамжылгарды үргүлжү япон система япон методика деп ладырыр онун го чискатып тыңнарын онун го чамысыктап көргөн тери бор алмашын жаштын кан бүгүн болсо дипчи тайбырларын оролдашып көрөбүз бу көрүшлөргө тайбырлап аны сонорго деп белгилерге жа Анан бул тобаыла япончонун бир төмөй талаасы болсо онзагай сөзү бу боттарынын гана күрөшүнгө руударын бичизден туралы калбарбыз деп мындай күзөлү бар болуп турур жак кере көрүңөрдөн бул тоба жонун базанды шек бичизден туралы урударынга содак шудак таран он улуу суд улуу мегавор деп жарышы чубалып туруп оран төргүл тарыгынга да улус камыбызга да ам япон жон базандыгы болуп турур шаанда болсо плавать раньше чем ходить деп жар жубалар жылы ойол калышта оюн тургалы эшти өрө деги лер бор ам мында болсо калышта биздин чадабыз пичи чаш кижини күрөштүрөк эле берсүңгөп да жараш болсо анан жар баштады жубаларбыз По дерге Рокуо Джудо Академия деп тирер, база бир школадыр, база болдун методикасы алдаржы тирелегейде Япон Академия. Жак кыйырга полстун методикасы мындай болуп тирер. Көрүңөр, ал эстафеталар янзы бөрү. Тренировка бүрүндө албан... Шимжешкендер керек.
Я кергачтын энергиясын маа чаруын жана ерген деп мындыча турбас турур. Ол пичилстын ам энергиясы да көйүн жаштын она маа шутун дуру арбызык. Бод ергам шын аңдарлырынын мергезгелердир. УКМ дейр, ом искусство падения дейр, по шын аңдарлыр. Бод ергам зудолда ен кол. Мону поп чи турда албан өрөдөр эге жатасында. Шын аңдарлып билбес болсам кемдеп болур ан. Оңбо падение набык кувырком деп тирер. Көрүңөрдөн. Иэ, тукурткангаш кадынча он мынды албан хосту холуула албан жар часкаар ужулган. Көрүңөрдөн. Солой бул мурун жаскамыз оң колунда аяна шуп менен ишин кылып тур чаш кижи. Ол чейда мынды чаш болсо чейда бичи болсо башлары по шыңгылдырын жар салып берген айтып берген болуп тұрыр ан чоң тайбырлап анам қол буттары өлөм жар тут көрүңөрдү намдызында болуп чичаш кижин шуу таңдарлып билбес башкызы болуп тұрыр мынды да болсо холул жаскар деп ченип азыр албан көргүзүп тұрыр туу мындында чаш кижин шуу туруп безин билбендир утказын билбендирер ампо мынды ылбыргай чаш бичи улусту башкалары ол ана холун табарыштыр этип турбаш өрөттүрөр болуп тұрыр солун жези Он полы аңдарларын пыжыглары биле боттары аргалар кылгаштын көрүңөрдөн. По аргалар кылгаш окташтын. Передний подножка тай тоси да аргал октарга опичи кижи. Мунуку деген эле. Э, мунуку деген эле. Мунуку деген көрүңөрдөн халык керге тутну арга башкызы туткаш толой да зиндем жар октаптарга албан колун жаскап турар. Ал башкалары болсо аны негип турар. Эп ижип жада хостук болго таянып бер. Жок таянмас, таянып болбас таяныр бу. Ээ часкаар ужулу. Часкаарды дүк турган күчтүү келткен болуңар зал часканыңар бул ожурга да бар, сокса сокса да бар, тургузуптар болуп тирер инде. Ээ чимжак түжөр болуп тирер. Жангаштын оон эскерер болуңар да по мергезлерине башкалары ийи талызын кылып тирер. Урчулу солой да жоктар эс. Оң солой талызын чүдерге оң дагы жоктоп болур, солой дагы жоктоп болур. Амбо позытка Солун көрүңөрдү бул теги эле эчтиң базалы ээ. Янзы бирөө аргалар биле жар октарлар анчуу дерге күрөш везинде улурланчылардын кандыктандык дарга наңдалып болурун жаш по бичи кижи болду везин көрүңөрдү ал холдар эле албан жаскар. Шын аңдарылып тұрып оран. Миннік бейірге әлі аңдарылып білдір. Көріңер намдығызында ол башқа не көп тұрыр. Солай қолын жасқы, оң қолын тұттыңды ештің. Пичи нөрөт бар бол, жан сакта бол. Бүгүн ожан пичи е по езинде тайбырларга кей ам хол ам жар башкалар болдун да баштыр эттирип турбаштын ол жар октоп турбаштын өрөдүк бар пыжыглап бар болуп тура жин. Ом бир пыжыглаан сонда бир шын айтып берген сонда позже бүтүн журталыңга артып бар болуп тура. Жаштын ам көрүңөрдөн ол ол арганы ал Халык кер, мурга чашы туттунардын безин биле салындык дештин. Оң салай тазын яңгы талаларын жоктоп турур. Оң пайларын үзүк баттыр силемдик паузалар жылай берге. Шөчө дерге силер монтаждарды пожоң узай берен. Аха, оң Бо жар бузлап турусуңеш. Бо бо биздин Тоагы озы садиктерге салам жар мынды келиги челдерине этирип болуран. Ал көрүңөрдөн албан холулу жаскаар дештин. Ам көрүңөрдөн поп бир тыкка солун. Акробатиканын бир солун аргазыдыр. Бод эргам переворот разгибом дер. Көрүңөрдөн чашы эрге башкалары өрөдүк ба, оң мурунда чаңгыз өз уда кылып туран келиги көрүңөрдөн. Башкызынын тискенден дайыны бар. Тискенден дайыны барга. Ол Башкызы тегі ожым жар ажыр оқтаптыр. Ам мұнда озы пичи чаштар қортпас қылды базы өреттірер. Оған сонда болдын алдынып базы өреттірер. Ды нарын, акробатиканың нарын мергежілін пичизнен дұры башқылары жар өреттірі болып тұрыр. Ам тайбырларға хейян, көріңердің бол. Оған қолы жа ескерер болыңарды шақ мұн жар башқылары Подның бо контролю дер поду. Яр хан чида кемде везан, кемде ишкен жоган, я. Подның алтындары, алтыны өрөйүн. Я, я, я шут карактап туран. Мынды кемде ишкен деп чөй шут чок поран, бо мынды мындар кечелдер эттерге. Нарын мергезгенин нарын аргаларын өзүн ал башкалары мындар
Японияда оза пичи жаштар була эң эки башлар ажылдар дережеси омунда көстүп туруп оршналандык. Ол чи жаштар була ажылдар башкалар ол эргени чаала бар урулуган. Ва көрүнгөрдөн бот эргам тегелер пасешка под пятку дер тегелер арганы артыкы деге е амында чашын канжар арганы кылырын безин билбендир көрүнгөрдөн мырнын жада тевер артын жада де Popoy çaşkıcını görünürden bu putlarıyla kancar kandı terttirerdir. Bu da oza kol ışı, kol utkazın, uşiyin şın çelettirer. Başları kol ışı, artında görünürden eskere bozunurza. Bodu dedirlemişan iyi talazında, iyi budul ajıların pomcar albadap duraran yegıp durer. Görünürden. İncan kaçtın, çoğurttu, ugatkan dudum, çoğurttu, bu şın kılı gülerle, çımcak gülerler, Амдызында дерге ушин жарайтып берип турган. Жаштын жолунун по көрүнгөндөн по пичижи шору болуп турат демештеринге бодаргыш. Турган да эптик да болуп турат көрүнгөндөн келир үйүнүн ам конжу улу телеге олимпиада чемпиону шыгырык спортчу болуп турат. По пичижин дөрө мунду орук берткен боран по аза тыка эптик болуп турат көрүнгөндөн олдык. Теңги чаш тынын кылып турганга бодаргы. Оон бу аргаларны колгол аргаларны бу эге жазасында 3-тен 7 харгайдыр пичи турдам жаршу салып койгон бор. Ан башлары мында эскерер болгонгарза башкысы мырдын жаклаштап байдыр, тем дедирленип байдыр да барган кылып турам болса ан көрүнгөрдөн. Бу анган кооп тур вариативность деп чөө бар болуп турган. Башкалар оң солой талазынча оң дедирлен оргаш мырдын жап айткаш тештин. Бу дергам дзюдонун эң кол Аргалары эң ылгалып турар, фриштерден ылгалып турар аргазы дери жүктер аргалардыр. Жүктер аргаларына бул ийип уткырынга туруп алгачтын. Бул арга дерге жолунун шутту бул техникасынын дери кол өзөй болуп турар. Эң кол аргазы болуп турар. Муну албан шу салган турар. Муну салып кан болсо школа бар дейр. Он муну Öğretirde poyezinde salık kolbasızı ulgadık ve geçtin olundu. Ol arganı öğrenir izlek berge oran. Kırınlardan bu piçi izni. Mıcağır am koldarıyla botları mıcağır dolgap tırış yedir dolgap tırış. Mında o zam iyi jarını iyileye yaşpına erindirir putları koja durar. Tongayı bas mırnınca görü ağan durar deyiştin. Şuptu bu mındı podun hana arındı argalar var bu optır. Kırınlardan tuğu ol ındında oza şorap bargan öğrenci kırınlardan. Тургамда маңнавышан эпти кылдыр кылып чөттүр. О пичизандыра салпан. Он Во көрмөт. Поп тыкы чижек, поп пичиз путун карыштыр салып турундунда башка көрүп баш кожа кожа путун кожа сал дейри по башка заза путун эдип берди. Ана алынчар чүлө кылдыр кылдыр эмес деп Мергежилге бүрүсүндө шыңгылдыр эдип турар болуп турган. Башкалары огурунду кичеңгейли көрүп турар болуп пичийлерден. Кижи бодарга я анам жар шоолу керек албайдыр деп бодар. Амбо дерден чүктер арганын өскө кебиридир. Бо холун колдуга таанчы суккаш. Дем арга морот Мында көрсөтөр болуп чич ачтын Oğulun kolduğa da anca sopkaştın, bu arganı kılıp durarın, ol. Şuut, kümrün ay piçi izni, uzurt kazına öbüz kizni tömmeyle, bu arganı şın kıldır kılırın, jar kol tavarıştır, ettirip durar, boğup durar. Oğun körüngerden tıka çaptan cıvımında, kalaştak bir yerge çaptap durarın, ol ejan, piçi uluğ. Oğudu piçi izni, ola o kresinde ol, piçi ol, tuğmasın, ejin, çaptaş, jar çasılıp duran. Bu şalımcar teknikanı Japon şkollarda piçizlendirme jar salıp var bu opturan. O dergam tengüle şınandırın öğretirin pajılap tırar ol şey argalar kalırgalı jar piçiz angalı pilir zulu. Amında derge çükter argalar derge pozidonun onzaka ilgalıp tırar talazı dep çoğalar şıkkın. Oğun mündü pedik Görünürden tıka ağır yörünçün başkaları ezin arayıp katırışıp tıralır. Oğun
Огре педиктин биз наңдарылгыш кортпас кылдыруу үрөт тран пичиустарна андык педик чүктер аргаларга октаткачтын шанаңдарлар кылдыр. Туу чайылдын келги авазы эзин бокудунда опчи чашыны көрүнгөртөн. О, көдүрттерге амында баш кызы ана шу толузу лаган ролдо вышан, ие шын кылдыр үрөт тур. Ам Искадалсын жокта келеди көрүңөр да нам тейим солой таз нокто турмуз ам оң талызына албан ии талызынан чүдери марылдады оңда ажы октоп табарчык бер солой да ажы табарчык бер кайда талызынан ок талызын жоктарга аңдалып билдирдир ожулган ам ды кемдешкин чухо полбазын дешимди чымжак жерден оң башкылары болмды ган оны бир башкы золаш бер көрүңөр да болсам таштыкы келиг болдур Po, dengi çayış kızı amdısında şu ketteyi kattayı ağın andalıp durur. Şalı, de kara küş, tıka küş ündürüp durgaştın başkaları, o salık var bu obdurayın, o şan andalıp bildirin deştin. İdu arca da zı, çedi kardan 14 karga yedir, o yedi vazı, çedi karga yedir, Ege çatasını öğredik var, şın andalıp bildir kıldır, oğun sonra arkalarını, kol kol arkalarını vazı öğredik var, ancak bir yerge Andır, çay çok durmuyordun mu? İyi, aha. Bu şimdi müjde ben şimdi ya değil mi müjde? Ama ben de podatırınca. Değil mi müjde hoş durmuyordun değil. Müjde bazı hoş durmuyordun. Haa, bunu müjde basıp yakın geliyiz. Değil mi 400'ün yılı açtın, onu müjde basıp. Tamam, bastır bakat. Bastır, bastır ya. Ие, биз школаныбыз 3-тен 7 карга идир болсо, жаштарына шынаңда эле үйрөтүп бар, оон сонда аргаларын колго аргаларын азыр шын кылдыр кылдыр үйрөтүп бар. 17 кар бол тургачтын боп, кичи жаштар миннек берге ам алышып тени билдир. Ам 7 кардан 14 карга идир болсо, нарын ажыл эгилер. Мында болсо, ол жаштарын мергежилерин чыстыкка нарыдаттыр. Вариативностер бол көй янзы кылдыр. Жак берге мындай мутпошкыш. Мында көрүңөрдүн алда арганы катыкпан. Алдан көй арганым жар каткаштын амбот эри чүлө чаңгыз бөлүктүрүндү хевирлик мергезгалатка көй болуптур. Төмөйлө чеди карын 14 кырга эдер бичи жаштар төмөйлө улу уска бодарга төмөйлө чаа билиглерини чаашым жешкиндерини базала төмөй чүтөк эки шиңгеди бар болуптур. Мындай эскерер болсуңарсы бо бөлүк Холуй болуп турганда бичи жаштар база бар, оон шору улуулары база бар. Оон по көрүнгөн бо бичи жаш жаштар. Оон эскерер болгонгарда по алда арганы кылып турарынын эпти деп чезин көрүнгөн Чаңгыз таанды улу саамайсып канжар кылдыруучу тештин жар бичи ие подам турбайдыр аран. Шупту кылып турар ие хан теңнеле аңканга фрейл чамдыктары такы турган шын кылып турар чамдыктары чи оошун кылып турарынды да азды мешуп та кылып турар. Он үргүлчү бо мындык хейрли ажылдап турарга ол оонда турган оонда чымжак оонда эпти кылдыр барлайдар. 11 эскериңер дейжем көрүңөр да аңдырылып турарын. Ол чеже да амжар фондун сүрүй дегелерге аңдырларда шуутундык эп чок кылдыр баш бужун дар арыдыр аңдырылып Оон сонда тыка эп жок кады кылдыр түшпөндөр ашып тутпоо пого көрүнгөт аукра турган кылгыч мына тегелерге тыка жымжак кылдыр. Оон холу аза албан жасыскап турар. Бо дергам теңби 3-тен 7 кырга эдир салыкпан. Ол шын аңдалып билдир ол ажылдын салдары болуп турар. Олан тере сүкмен ол кере ал. Ие, ие. Ам бо сактолуңар чеп алды арганы. Иштинден таванга ил дегелеш, эже эле дегелеш, таштындан дегелештин оон сонда Азыр баскыш дискенде дегели сонун сүрүштүр көрүңөр да бо. Ам порганы өскө бөлүктүн кылып турарын көрүп көрөлүңөр же пов көрүңөр не тим бой ии о пов. Под эргам конгуз өскө бөлүктүр. Мында да болсо ол академиянын ол школанын мында көрүңөр да по теңби алда арганы кылып турарынды да болсо чаңгыстап немеп турарын. Баштай иштинен эже эле дегелеш, оон табанга эле дегелеш, оон таштынан дегелеш дештин азыр баскыш. Боп ичилеп чаңгыстап немеп келдер болуп турар. Анда базалы мергезгенин бир хевридин көрүнгөн бо таштынан дегелеш жүрүптүр. Оон азыр базыр. Мында болсо оучи коучига, оучигари коучигари косото гаке
огурума он сонда хиза огурума сасай сурикомяши дер бахан япон аттару занды боп тирей жак ерге анам истинден дарсынан дегелет иш ие ие мон монам бу дону өрөнтөр устар болса ие билир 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 баур ие он ана эскерңерден он мында бир эскерер жуйул болса по хамарлыгасы тыкандык шыңгы болуп турар анды дээм холуй бөлүктө чачтарлыг бөлүктө эшкеш бичиги катыржып көтөржүп бичиги мынды шала хостуг алдын турар жок мында дыйыргам юлзу ашыл же шуутун жар ие шымгып кире берген болуп турар анды арын шырай безимдик жүдө болбаңыз кыжын анды торулбастык анды бергелерге дейиштиң бул уруулардын арын шырайын эскерерсилерчи ширин ширин кылдыр ие жар алдын турар он база бир эскерер жүйүлүңөр кымда анды бергедеш турбас анды кандый жок чүйү жок деп по комбинацияны по алды арганы кошуккан теңби бөлүк ишкеш кылдыр по бөлүктө болсо салып калган болуп турам чүгүлө жылдан жыл же муну катаптап тургачтын болсо да турган болсо да ипти болсо да анды кылдыр жар сийилбеп жар экижип келейдер болуп турар аны ол шак мындык амбодерге чүйлө чаңгыз жижектир бул бир жаңгыз мергежилгедир мында алдарга дейш мындык кээбирлиг ажыл шуу теңдере болуптур эйин бөлүктөргө кошукпаган комбинацияларга оон ол мергежилгелери азытек нарын дештиң бул шак мындык ажылдын туннелинде 14-15 карлыгында болсо да анды теңнели педик кеандырар бор салым жаяны олдор кыздар шуутун жар туран олордун арасынан башылар эскерип баатырын илере көздүк бер оон ол илере көздүк берген табарлгаларда олар же кичингени шуут угаттыр кеш оларны аза шуут аңгы белетке келер ан эме ян жак ерге 14 карлыгында по риоко тамура дээр алдарлы япон спортчу 15 карлыг турбаштын телегежи мен адыңгы үчтү ажар 16 карлыг турбаш тозон ижылдын по барселонага болгон олимпиадасынга ийди бар мөңгү медальды чаалып турган үйелери ол болуп турар ол үйеде ынды педик теңдел жүңгүлөк бир по чеди кардан 14 карга эйдир мынды ажылдын туннелинде амжачы улам педик теңелге чедик кээрге 10 ыңай улаштыр амчугле ынды гана силбир күрөштер же көз салы келер аны ол күрөштерде ол тактика таласлы хан ажыл же кичингени көбөдөптүр аны шын күрөшчүр болмунду дештиң оон көй күрөшчүр болмунун теңелин ам жарып жыгылап оон сонда марлаларга көйкирже келер ды болуп тур мында дейрган янсур аргаларыны шупту шимжеп тураш кылып турары мында арга бирибиздин кашаңгы тутуштарын солуп тургаш хан шуптусун толтуруп көрүп болсуңар бир чак ичинде шуу турбайм жар ажылдап берилер анан көрүңөр бул тегелеш улаштыр бир дегелеш он таразына кандыр кир дегелеш он болду мен баарга шуут улаштыр сүрүп тургаш жар ужазыңга олурбуш ан арганы кылып туран бул мындык преследование ие жаңгыз будул ие ол эле көрүңөр улаштыр сүрүптер аны үч аңга арга кылып коюшпарды аны мындай жаңгыз а ол тутуштардын база солурлар аны бул арганы кылып тургаш жак жерге ол көрүңөр бир дагы дегеле ии ам үчтү бар ан мындык кээбирлиги ажыл чорп турар аны он бир эскерер чүйлүңөр пазалы аңдырылыры шынан чуга дээрге дем чизондура шын аңдалы өрөдүк баарга оон по угадык бегечтин киши кандык да кадык жерге асфальты да туу бетон да кырынга шала да кырынга аңдылыр болсо ынды конкурс че кемдешкин албас бооран бичи уруларга бул дзюдо күрөштү өрөдүүнүн аргасын болсом өзгө күрөштөргө таасири болур ишенебизкебозатабак күрөшке ие жок мындай ана чоңдорду көрүп турарга чоң бирибизи болдунун ол күрөштөрүнүн кээ бирлерин ана ол школанын да садиктердин да программаларын жылап туруп биздин бул табак күрөштү канчап биз садиктерде өзүн өрөтүп турабыз аны моолдор база болдунун күрөшүн өрөтүп турар
Bu Rusya'da oza samba okulu stilleri samba nam Rusya'da tolgan desanatır. Samba okulu hazın samba детский sadı de programı var. Yüzkada çınar da var. Kuleştelik ne da oza delegide koyu nurunda zidonu açılıp duruyor. Ol zidonun bu sistemi deyir, bu metodika deyir, bu öğredir, arızı. Oza da şutlu talızı ile hanı bodak bağın, hanı şut harmoni deyirin deyirin, deyiski bu oktur. Diyarıştın, bu jene ana evs UNESCO, men kırında jualdım UNESCO bizim ünülüp durur. Oğun Japonya'nın bodunda oza bu zidonun sistemi azıyla kosturuş мөгөлөр азы шалын жарып эткен турур. Үч кадылны келеш өрөнөр, 3-тен 7 харга идир бу эге жазасын эрттер улаштырган боттарны улы сайзырап чөрү барынча берге ана эвес уруглар арасында ол япон спортчулар, хережен спортчулар урланыштарга удар ии багыш педик болуп турур. Олардын ам хережен жон арасында конкуренция чижилге шала эвежен. Жаштын ии багыш педик болуп турур. Мында да узы эрустар арасында базы төмөйлү Bağa yes, delege jimbionar, olimpiada jimbionar, par boğup duran bir şağda vizin. Am ol dene, bu metodikanı pis ajıklar olsa, pistin ege çada oğup duru üçten jedi karga idir, mündü tuskay boş belet kaldı ertkeş, oğun sonunda ulaştır, tuval kureşi kirip durzun, hostu reşi kirip durzun, bol sampa diloji kirip durzun, azı özka da sportun herilerin çekererge ulu idi boğup duran bu sistema. Diyaştın, Monitörle çuga bir delege ajılıp tırır, çuga biz ajılığızız biz. Tovalar çelde ajıklar olsaykan. Diyaştın monu tovada tarıda egelerin horudaş tırır biz pistin mında Dokbay Şaran Semyonay şaba pistin en de murnakçı aniyak başkalı spoza po metodikanı şene egeleyi verildir. Biz baştay botarız şene kveş oğun sonunda ajılıstı tarıdırın horudaşırız. Ancak birerge men bu pistin çoğunluğusu, pistin bu hüreşleri alakan da nasıl spor talızla ilgip çoruğur. Bu kolega işlerimle kıyıra jidir ben. Onu aşıklar bolsa iki ordup. Dı kıyıra kılıptır ben. Diyaştın bu tamcılgan aşılıp. Jarga Vyacheslav Gorbachev'im. Hem de şu dünya men aslenin bu hem zidu şoğulası olsam beliyendik bildiğin ki yaparın sportun üstü heyerin sonu urgap ага хандыкчып жоруп бир анан мада элдер ачасы өзүнүн жетпешлерге биши олдордун өрөд алсаар болду. Ие, хан пистин бу жолуну жолум сонурга аптырар ада элдер көй болуп аптырар жок керге өскө спорттун өскө хевлеринден да Потары везинде өскө хевлерге хандыкчып чуранда бу ада элдер келгечтин тобо күрөш, холсту күрөш, бокс деш өскө да хан спорттун хевлеринин келгеш урударын бу жолжо кирип турары бизге көрүн жүхчө дерге хан шынал ам интернет бар ам гуеде шутты же улус номчу көрүп билип турар апарган жаштын бу бүтүндө дегенин сынды шут мүнөлөп турар бу мунду спорттун бир хевринен мындар ол хевринге урударын жар киздип чи хандыкшыдып мындар кирип турары да көрүнчү болуп турар ам пожолун база бежайда Zido telege tolgandan beri bugün telege 104'ten yıl oyun demdirler. 104'ten yıl burungar bu kaygımcık çaraş, han bu mündü iki sportun hevri tolgan, han tayıncı mergezilge deyir, ham ana biz boza o sportçı hevrin mündü kolduğumda saydırat duruş, ne de duruş deyir. Mündü da ozı bu tayıncı mergezilge tolgandan beri 104'ten yıl bugün telege de şu tırgını olan yepterey vergen, Улустун сонургалын, улустун күзелин отуттурарынды спорт болуп тур, идарада футболдун сонда. Он чуалар жана үргүлчү ТКХ хам сайтыранга жуттардын шу школалардын программаларын же алпан кирип турар. Ие күч культура кечелдери базында эртип турар, аңга күч культура кечелдери дер. Кеже биздин эртер улутускай программалык кеже бирди эчтип билдир, кеже бирди чиг атлетиканын хевлерин билдир. Кеше бирди лыжалап билдир, кеше бирди оюндарына билдир деш. Бул программаны эртер улуу. Мындай да дзюдону
Албан өрөттрезе шукту талазылы шынандалы өрөттрер фордун каңгаланып билер болдур. Оон коллежи дизелге тазы салдары дештин кан. Эки таллары индер форга. Ана эс программалар же кийип турган. Жок эрге делегейде шут жар ам спортчу тазын алыр болса чуу чижилге болсо да берге. О дудога телеге яза олимпиада тиле ары дергенди. Анан дупота да нычыр кузел болуп турат. Бүгүн делегейдин ал спортчуларынын чайналчы кузел болуп турат. Жаштын. Постан проект. Ие тоого болсо теле ал айырбас эки күн делегей олимпиада жумуна аракет түзүрө бартырсыз. Ол 204-жылы болгон ал юбилейинде байырлы да зама темдегилер жүлгөгө тартты багыз силер. Ханнан биз жана албан темдегилерибиз жүдөргөм шналы по зигара кана деп турер бо аняк башкы она жытпаган болсо хан ол хевли төмөй жууджи тунун тайынжы хевлери он өскө да тайынжы хевлери эндер пезин жылоо хевли жени жогатта болур турганды да болсо толусу левестра ворон жүдөр ангуйда шукту тал кайда талдын көргөп болсо да үйрөнүп жар көрүп калган болуп турейин ал башкы жаш ана эмес мындай сайдыралда алган болуп тур биз келе албан демделебиз ам демделерди бо пандемия табыштыр хоруларын көрүп тургач бирөөбүз болдунар болсо чай күйеде болдумас болсо анан келер жылды казандабыз эт маралдаалар боорунду көргүзүпбир эле жөн эттиребиз и маралда та Прилежені горді всі. Өршкілі ұнды 104-тен жылы ойу дейірген ұлық байырлалып түрін жәшті. Жәттеті сұршата қарбайшы бұғымсе, бұйсын бұл спортың бұл зидо үреш хейінің дуайында оза, сайзыралың дуайында болғанның жаңдың сорғылығыры дуайында оза, таныстарғанға дейшті. Сілерің ажылары жәдешінені күзәдейсі. Ұлығы жәттердім е, сілері оза, тілекіні Биздин дамбылас Момбет Озулду таразын эфирге жураскыча байырлык. Байырлык.